Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, Ош Кабар каналынын жамааты. Биз Ошто турабыз, тактап айтканда, Кеңеште. Кеңештен Камбар эфирге чыкмакчы, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат чыгарат? Өзүңүздөр байкагандай эле, Камбар жакшы аттар чыгарат. Мына аттын жеңилдиктерин көрүп турасыздар. Ат жакса, Камбар менен байланыша бересиздер, туугандар. Аттын эми мүнөздөмөсүн сурайлы, өзүңүздөр баа бериңиздер. Эл тараза, эл сынчы дегендей, Камбар маалыматты берсе. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Камбар? Иштер жакшыбы? Жакшы, пока. Аттын жакшысы чыгат окшойт, буюрса. Аттын, ака, домкрат сурагандар үчүн домкрат чыгардык, ака. Домкрат сурагандарга домкрат чыгат дегин. Ат туяктарын тартып коеюнчу азыр мындай. Тутулуп кеткен, ака. Жаман тебеленип тур го. Осмон ака, аттын улагы өтө күчтүү, ака. Улак күчтүүбү? Өтө күчтүү. Катуу жарайып ат, а? Өзүм чалып жүргөнмүн, ака. Өзүң? Жакын брачканын аты, ака. Жакшылык ишке саптат. Кеңештерин өзүңөрдүн зонанын эмне болгон, э, сиздик болгонбу? Ошо ат менен тиштешиптир, ака. Ат менен тиштешиптир. Ооба. Эмне, бул аңге үйрү дагы барбы ат? Үйрү дагы, ат универсал ат, ака. Универсал ат. Жаш канча болду? Иштейт, любой нерсени кылат. Ишке. Ишке. Кош кете берет, кошко, үйрүгө, улакка. Любой жерде турат ат. Улакта турабы? Любой жерде турат. Эми базар жок, жаны чак. Бир ат иштетет. Иштетет, ака. Мына көрүңүздөр, туугандар, байкаңыздар. Бул эми теги кандай болду, Камбар? Таза эле карабайыр. Карабайыр эле. Таза эле. Кыргыз жылкы. Ооба. Тени башына жооп бересиң. Эми домкрат деп калдың, боюну канча колчо болот? Бою, ака, ушу 55 чыгат. 55 чыгат. 55 чыгат. Туугандар, баягы жерге жапыз ат деген, а, эңилгени. Домкратка иштетем дегендерге да, ака. Домкратка иштетем дегендер чала берет деген, э? Үйрү бар, үйрү дагы барбы ошондо? Универсал деп калдың. Универсал, үйрү дагы бар. Мына кабакты көрүңүздөр. Кличкасы кандай бул аттын? Ракета деп койдук. Ракета деп койдуң. Аягын бир көрөйүкпү, ака? Бир узатып көрөт окшойбуз мунуң. Мына көрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөр ракетанын эми ракета өзүнү көрсөтөбү? Мынакей, чогуу көп болсок, узатып чабып кетти. Мына ракета. Болду, болду. Камбар, бул буюрса бир жаш чабандозду палбан кылат экен да. Ооба, Расул ака, бир ойнойм деген баланы үйрөтөт. Такшалып калганбы өзү? Такшалып калган. Ат кичине сал корсураак. Корсураакпы? Ооба. Эмнеге мындай оозу катуу, оозу жумшак эле экен? Оозу жумшак. Мындай адам келип атканда кичине үркүп. Баягы мингичейинби? Ооба, ака. А так тебип ондай характери вообще жок. Теп, тиштеп койгондой жаман эмес, жок. Такага туруштары жакшыбы өзү, колго? Колго жоош. Жоош, ака. Бул эми кандай булактарга өзүң чаптың дедің, кандай булакка чабылды? Расул ака, бул аттын видеолорун кошобуз, ака. Далилдери бар, видео далилдери менен. Ооба, видео далилдери менен, ака. Мына ракетаны көрүп турасыздар, туугандар. Эми Камбар, ракет менен, ака, көпчүлүк палбандар дагы чапкан. Ошо видеолорун кошобуз. Баасын айтчы ракетанын. Ака, ракетанын баасынан жакын кылып сата турган кылып. Сата турган. Ооба, 2400 доллар, ака. 2400 доллар. Сурай берет. Сурай берет. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номери менен байланышасыздар. Камбар, соодаңы берсин. Рахмат, ака. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Ракета Камбарда болду.